Биз улут болуп калыптанганыбызга бир канча кылым болгон улуу элбиз. Ошондуктан биз ар качан өзүбүздүн асыл баалуулуктарыбызды, руханий дөөлөттөрүбүздү асырап алсак, аздектеп алсак дейт элем. Мисалы, ушул тапта биз дайыма айтабыз: бул акыркы төкмө экен, акыркы комузчу экен. Акыркы деген болбойт. Эл болгондон кийин ошол эл бул жер ааламдан, Кудай анын бетин ары кылсын, жок болуп кеткенге чейин кыргыздын өнөрүндө эч качан акыркы болбойт. Азыркы тапта мыкты Карамолдо, Ыбырай аталарыбыздын деңгээлине бара жаткан комузчуларыбыз бар, Токтогул Эшмамбеттин деңгээлине бара жаткан акындарыбыз бар, Саякбай Сагынбайдын деңгээлине бараткан манасчыларыбыз бар. Ошол асылдуулукту барктап алалы, баалап алалы. Башка нерсенин баардыгы келди кетти нерсе. Бизди, улутубузду улут кылып кармап турган бир гана өзгөчөлүгүбүз, биз байлыгыбыз менен же болбосо ашып ташкан дүнүйөбүз менен же болбосо даркан чоң жер талааларыбыз менен мактана албайбыз. Биз жерибиз да алакандай, элибиз да алакандай кичинекей, бирок сапаттуу элбиз. Саныбыз аз болсо да, сапаты күчтүү, сан жыргалуу элбиз. Ушунубузду унутпасак.